Кызыл гүлдөй кызыңардын күнү келди, кубанычка белейинчи күнүңөрдү. Алдыңарга чыгып калдым кайрадан мен, актайын деп мага болгон сүйүүңөрдү, актайын деп мага болгон сүйүүңөрдү. Айтыш курбанда эмесе чамынайын, ак тулпардай байгеге чабылайын. Мендей кызды кол чабып сүрөп турган мээримиңден, улуу журтум, кагылайын, мээримиңен, улуу журтум, кагылайын. Жайгарганмын Нур Султандай балаңарды. Жакшы кептер айтылбай чала калды. Журтум үчүн тапшырсам арманым жок Жусуптай эр көкүрөк кара нарды, Жусуптай эр көкүрөк кара нарды. Кантип азыр мен силерге шаң салбаймын, жаман айтып бүгүн мен чаң салбаймын. Кол чабышып колдоп кызды олтурушса, канча жигит келсе дагы жалтанбаймын, канчаң акын келсе дагы, эй, жалтанбаймын. Анда Кубаттын кезеги. О, калкым! Эй, бала! Суу куйсаң өсөт гүл деле, айы жарык болгон соң ажарлуу болот түн деле. Эй, бала! Атайын барсаң вокалга, жамаяр кендей болот үн деле. Амантай устат айткандай, финалга чыгып калган соң айтыш керек да бирдеме. Ой, калкым, колдоп коштоп тургула, чыгынып айтыш кылалы, финалга чыга бербейбиз күндө эле. 14 акындын ичинен жамай обдулуп чыккан киши сен, акындардын ичинен алдыга чыккан киши мен. Финал кандай болот деп толгонуп атам ичимен, жаныбар кандай экенин тааныйт экенбиз изинен, ал адамдын кандай экенин тааныйт экенбиз ишинен. 14 акындын ичинен төртөөбүз чыктык бөлүнүп, маңдайдан элим колдосо, карачы, маарада калдык көрүнүп. Жакшың айтыш куралы, маңдайдан терлер төгүлүп. Кудайым өзү колдосун, ооздон сөздөр да чыксын өрүлүп. Кыямат кайың болгончо Жусупту мактай келе беребиз, алар кетсе да жерге көмүлүп. Эй, баракелде! Эми Жамайкаң азыр кеп айттың, ак калпак кыргыз калкыма буйруса Жусупту төрөйм деп айттың. Кезинде Жусуп атабыз эгемен болсун жерим деп, эркин болсун элим деп ыстакең менен кармашкан. Азыркы кээ бирки саясатчылар гаилер менен жулкушуп, гаилер менен булкушуп, сакчылар менен кармашкан. Кезинде Жусуп атабыз, эй, келечек деп толгонуп, келечек деп ойлонуп, күндөлүк менен сырдашкан. Азыркы кээ бирки саясатчылар. Бактыма балта чапты деп, башыма жала жапты деп, журналист менен кармашкан кезинде Жусуп атабыз жүргөнү болуп кубаттуу, Маяковский сыяктуу зорлор менен дос болгон. Азыркы кээ бирки саясатчылар өз бизнесин ойлошуп, өз пайдасын болжошуп, кезинде ворлор менен дос болгон. Кезинде Жусуп атабыз мекен үчүн кан төгүп, ал тургай эл деп жан берип, репрессияга кабылган. Азыркы кээ бирки саясатчылар түшүрүп койсо кызматтан, чет өлкөдө көп жүрүп, бетине сакал өстүрүп, чиркин ай, депрессияга кабылган. Эми Жамайкамды карайын. Жамайкаң өчүрбөй алгын жылдызды. Дастан менен баш кошуп, үч уулуңуз бар экен, көбөйүп жатсын кыргызды, көбөйтүп жатсын кыргызды. Дастан деген эр жигит, сен ага эле коштуң турмушту. Акын аял затынан акын болуш өтө оор, эгерден айтсам чындыкты. Жусуптун урпагымын деп кантип айтамын, эгерде колдой албасам бир кызды? Мен сага ырым жамайын. Финалга чыкты дегенде, жамай көтөрүлдү маанайым. Ой, Жамайка финалга чыккан соң ачылсын бакыт таалайың. Ар убакта, Жамайка, сага ийгиликти каалайын. Алдыга чыгып кетсем кетсин деп, мен Жамайканы таяйын. Бир кызды, калкым, аяйын. Баатыр атамдын тоюнда буюрса баш байгең алгын, жамайын. Ай, бале. Жамайка, бир кайрып коюңуз, анан жыйынтыктайт окшойсуздар. Сиз финалда баталарды болжойсузбу? Жусуп атам залкарларды жолдойсузбу? Бул финалда жалгыз кызды колдоп турган калыстардын ойлобойт деп ойлойсузбу? Калыстардын ойлобойт деп ойлойсузбу? Ой, бул Кубат акын төкмө нагыз, анык жылдыз. Бул акынды ырларынан таанып турбуз. Ошентсе да өлкөсүнө жанын берген, өмүрүн Жусуп атам тарыхтагы жарык жылдыз. Жусуп атам тарыхтагы жарык жылдыз. Жалындап эли үчүн күйүп турган, жандан артык мекенин сүйүп турган, манчыркабай бийликке барса дагы, мансабынан эл мүдөөсү бийик турган, мансабынан эл мүдөөсү бийик турган. Таберикти менчиктеп басып албай, карыш жерди көрөлүчү кашык кандай. Улуулардын жанын алган аманатты урпактарга так берели сатып салбай, урпактарга так берели сатып салбай. Кыска кайрып жыйынтыктап коюңуз. Ой, Жамайка, сөздөрдүн чындыгы бар, жалганы бар. Көздөрдүн да өчкөнү бар, жанганы бар. Сүттүн дагы бетинде каймагы бар, ар журттун өзүнүн ардагы бар. Жусуп атам бар үчүн кыргызымда жергемдин эгемендүү аймагы бар. Эй, чечендер Ахмат сыйла деген менен, алардын да толгон токой арманы бар. Кезинде эгемендин баркын билбес. Буряттын да аттиң деген чалдары бар. Жаратканга миң шүгүр айталычы, жергемдин желбиреген байрагы бар. Журт башкарган башчыларга айтаар элем, Жусуптун улуу жолун карманыңар. Жусуп атам бар үчүн, эй, Жусуп атам, журтумдун эгемендик майрамы бар. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Союздун койнунан көп эзилдик, кыргыздын жоготкону көп тапканынан. Мисалы, Бурятияга барып калсаң, муң көрөсүң кабагы каштарынан. Ысымдары Саша менен Вася болуп, бурят ысым укпайсың аттарынан. Сүйлөгөнүң орусча болуп калган, эне тилин укпайсың жаштарынан. Кезинде Жусуп атам билген тура, кайыл эле айрылса да баштарынан. Ишеналы, Иманалы, Абдыкерим, айланайын силердин аттарыңан. Силер менен кыргызга кызыр колдоп, силер менен кыргызга бактарыган. Ай, баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Көйгөй айтсак, токтолбой көңүл бура берет, биз ырдасак, элим турбай уга берет. Жусуптарды жок дебеймин, келечекте калкым барда далай Жусуп чыга берет. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз, аман болуңуздар. Ал эми калыстарды карайлы. Жамайка Токоновага берген бааңыздарды көрөлү. Кетти. 10, 9, 10, 10, 9, 2, 9, 3, 10. Ал эми Кубат Тукешевге берген бааңыздар. Жалаң 10 болду. 50 упай, 48 упай.